Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, Түз эфирде Ачык Айкын программасы. Берүүнү мен Исмат Ибрагим Алпарам. Бүгүнкү чыгарылышта коркунучка кептеген кооптуу курулуштар деген теманын тегерегинде кеңири кылабыз. Бизде конокто Бишкек шаарынын архитектура жана курулушту көзөмөлдөө башкармалыгынын башчысы Талант Иманакын уулу. Ошондой эле курулуш тармагы боюнча эксперт Азим Сейид Эсенбаев. Ошондой эле Бишкек шаарынын тургуну Гүлнара Жакыпова эже. Бизде конокто. Урматтуу коноктор, убактыңыздарды бөлүп бизден эфирге келип бергениңиздер үчүн алдын ала ыраазычылык билдирем. Эң алгачкы эле ошол бүгүнкү теманы көтөргөнгө негизги себеп болгон ошол 2 күн мурун Талант мырза сиздердин башкармалык Кыргызстан боюнча 59 көп кабаттуу үйдү мыйзамсыз курулган деп тапты. Ошол боюнча бир канча маалыматтар берди. Ал үйлөр каякта, кандай салынган, кандай уруксаты жок, алардын мындан кийинки тагдыры кандай болот? Ал уруксатсыз салган компаниялар кимдер, кайсылар, алардын ээлери ким? Кантип уруксатсыз мамлекеттин кагазы жок, кантип үй салышты? Да, бир жолу саламатсыздар, кутман кеч. Өзүңүздөр билгендей эле, ошо акыркы маалда Бишкек шаарында деги эле ушул башаламан мыйзамсыз курулуштар же болбосо жеңил типтеги объектилер көп учурап жаткандыгына байланыштуу биздин башкармалык өзүбүзгө милдеттүү мыйзам чегиндеги иш алып бара турчу жоболорубуздун негизинде биз иш алып барабыз. Кантип алып барабыз? Мисалы өзүңүздөргө айткандай эле азыр Бишкек шаары боюнча бардыгы болуп 37 мыйзамсыз курулуш объектилери менен бүгүнкү күндө ар тараптуу ар кайсы райондор менен биз соттошуп жатабыз. Мисалга ала келсек, эми бул 37 объект бүгүн же кече чыга калган объектилер эмес. Бер жагы дегенде 2 жылдап, 3 жылдап биз сот отурумдарын улантып келаткан малдар болуп эсептелинет да. Тилекке каршы өзүңүздөр билесиңер, кандай күн болгон күндө дагы ар бир жаран болобу, ар бир ошол фирманын башчысы болобу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына талапка ылайык колдоруна уруксат кагаздарын алып Бишкек шаарыбыздын ошо деталдык план деп коебуз. Ошо планга туура келген мыйзамдуу кагаздарын алып туруп, ошонун негизинде курулуштарды башташ керек болчу. Бирок өзүмдү билемдик менен кандайдыр бир себептер менен мыйзамсыз курулуштарды баштап, акыркыларында биздин жарандарыбыз жашап аткан учурлар дагы бар. Алардын ошо демек курулуп бүткөн үйлөр бар. Бар. Алардын азыркы маалда акыбалы, мындайча айтканда айтсам, оор. Себеби дегенде эми биз мыйзамсыз салынып аткандан кийин тийишелүү кагаздарыбызды беребиз. Эскертүү кагазын беребиз. Андан кийин штрафты салабыз. Андан кийин күч органдарына өткөрүп беребиз. Бул нерсеге дагы кайтабыз. Так айтып кетсеңиз, кайсы компаниялар ошол мыйзамсыз үй салгандар аттарын атап өтсөңүз? Эми так айтып келе турган болсом, бул жерде Аламстрой компаниясы бар, ал жерде Имарат компаниясы бар, Осо Билдейт деген компаниялар бар. Биякта ар түрдүү 37 көп объектилерибиз бар, эми анын ичинде частный предпринимательдер дагы бар да. Сиздердин берген маалыматтарыңыздын тизмесинде Элит Хаус Строй, Альянс Курулуш, Имарат Прогресс, анан МКом компаниялар бар. Ошол компаниялар да бар. Эми бул жерде курулуш тармагы акыркы жылдарда өстү, бир эле Бишкекте эмес, Кыргызстан боюнча өсүп атат. Муну өзүбүз көрүп атабыз. Анан өскөн менен көйгөйлөр дагы өсүп атат да. Азыр ошол курулуш тармагында акыркы көйгөйлөр тууралуу видео кыска тасмабыз бар болчу. Ошону көрөлүк, андан кийин талкууга кайтабыз. Что-то не закрепили. Упала на крышу здания стенка с какого этажа? С вот этого этажа.
Мына бул жерде 2 күн мурун болду болуш керек. Бул окуя 12 Кичи районунда курулуп бүтө элек үйдүн имараты үйүп кетти. Ошондой бул жерде курулуп бүтө элек тамдардын жанагы тамдары бүтпөй эле улап түшүп калып атат да. Ошондой эле документтери жок. Үйлөр дагы бар эл арасында өтө сөз көп. Биздин жаныбызга Гүлнар эжекебиз келип отурат. Бул эжекебиз дагы бир компанияга $20,000 акчасын төлөп, азыр ал адамды дагы таппай, үйүн дагы ала албай, азыр ден соолугунан ажырап кичине ооруп келип отурат экен. Гүлнар эже, кандай болду эле окуя? Мен ушул 2014 жылы Хант деген компанияга барып, келишим түзүп, $20,000 акчамды берип, 2 жылда салып бүтөбүз деген. Да, андан бери канча жыл өттү. Жыл сайын барып эле күнүгө эле ошол компания жүрүп, аягында ал качып кетти. Мага окшогон ал үйдө 66 квартиранын ээси бар. Аны сабыз келгенсип, ал бир квартираны мага сатса, ошол эле квартираны да 2-3 кишиге сатып жүрөттүр. Менден башка ал квартирага да 2-3 кишинин тиги келишими бар болуп турат да. Ана мен сизге суроо берейин дедим эле. Ошо Хан компаниянын лицензиясы барбы курулуш жасаганга? Хан компаниясы. Ал деген Кулатовада бир курулушту баштады, көп этажды үйдө. Ана бул Ахунбаева, Малдыбаеванын ар жагында дагы бир курулушту баштаптыр да. Ушул компанияга уруксат барбы, жокпу? Жакшы суроо болду эже. Эми ал компаниянын лицензиясы бар. Анан экинчиден бул ушундай маселелер бизде көп жаралып атпайбы? Мына эже айткандай эле, ошо биздин жарандарыбыздын баары ушундай акыбалга түшүп, акчасын берип, же квартирасын ала албай, же үйү бүтпөй, анан ушул себептен биз жарандарга алдын ала мыйзамсыз курулуп аткан үйлөргө ошо эже сыяктуу кабылып калбаш үчүн бирден бир маалымат катардагы чыгарганыбыздын себеби бир бул. Экинчиден мен сизге ушул эле объектиге карата башка бир объектине фирманы пример кылгым келет эже. Бизде өзүңүздөр билгендей жана Мастер Групп деген дагы компаниябыз бар, Советский көчөсүндө ошол. Учурунда ал курулуштардын баары мыйзам чегинде салынып, мыйзам чегинде башталган. Бирок орто жерден баягы ишкерлер бири-бири менен баягы подрядчик, заказчик дегендер болот эмеспи? Бири-бири менен баягы тил табыша албай калышып, соттошуу учуруна барып, бул эми соттошуу бул граждандык кодексте каралгандыгына байланыштуу, биздин башкармалыктын функционалы мыйзамдуу курулуп аткан объектини көзөмөлдөө болуп эсептелинет. Бул эжелердики жанакы бири-бирине алдап сатуу, бири-бирине ар кандай туура эмес жолдор менен, мошенничество жолдору менен договорлорду оформлять этип берүү, бул уже гражданский порядке соттошуп, уже башка ички ишкер башкармалыгы бул ишти улантыш керек да. Бирок биз баягы ошол мамлекеттин дагы бир бутагында иш алып барып аткандыгыбызга байланыштуу бул фирмаларды дагы биз жоопко тартып, курулуштарын ошо токтотконго биз өзүбүзгө тиешелүү иштерибизди алып барабыз. Анан эженин маселесин түшүнүп атам, бул маселе негизи граждандык маселе менен чечилчү иштер да. Негизи кечиресиз, бул жерде жана 59 үй деп атпайсыз, уруксатсыз курулган депчи. 37 шаар боюнча азыр. Шаар боюнча Бишкекте 37 экен. Эмне үчүн бул маалымат буга чейин айтылбай келди? Себеби курулуш тармагынын жанданганына 10 жылга чамалып баратат бүгүнкү күндөчү. Жок, буга чейин айтылып келген да. Анда эмнеге бул маселе улам курчуп барат? Буга чейин кандай булга чейин бардыгы чогулуп азыр 37-ни ачыкка чыгарып атабыз го. Буга чейин кайсы курулуштар мыйзамсыз салып ата турган болсо, биз буга чейин дагы чыгарып, тиешелүү чараларды колдонуп келгенбиз. Бирок биз жакшы мен ушул кандай чаралар ошол убакыттан пайдаланып түшүндүрүп кетким келет. Биздин тиешелүү жоболор менен мен жагы башында айтып кеттим. Тиешелүү кагаздарыбызды колдонуп, сот органдарына өткөрүп бергенден кийин, андан кийин жоопкерчилик бул сот органдарында, күч органдарында болуп эсептелет. Өзүңүздөр билесиңер. Сот органдары биздин мыйзамсыз курулуп аткандыгы боюнча кийирген исктерибизди же доо арыздарыбызды мыйзамсыз деп кабыл алып берсе, биз аны келечекте түрттүргөнгө баягы
соттун аткаруучулары менен иш алып барабыз да. Бул уже жоопкерчилик сот башкармалыгында башка ишкилерде. Биздин жоопкерчилик ошол мыйзам салып аткан объектилерди учурунда токтотуп, же болбосо тиешелүү мыйзамда көрсөтүлгөн кагаздарды оформить этип туруп, анан тиешелүү маселелерди сапарбайда өтөбүз. Бул маселеге кайтабыз. Гүлнар эже, сиз айтып атасыз, $20,000 мен бердим, сатып алдым депчи. Ошол акчаны берерден мурун ойлонуп, изилдеп карап көрбөдүңүз? Мен кимден жерди алып атам, кантип алып атам, уруксатсызбы, бул кандай киши деп. Жөн эле акчаны карматып койдуңузбу? $20,000 бул оңой акча эмес да. Ал жерге мен жалгыз барган жокмун. Анан жана мен сизден сурап атпаймынбы, лицензиясы барбы, жокпу? Лицензиясы бар, ал закондуу түрдө куруп баштаптыр, туурабы? Анан менин бир суроома сиз туура эмес түшүнүп калдыңыз. Ошол эле менин квартирамы ошол элит хаустун жетекчиси сатып атат башкаларга. Биз бири-бирибизге саткан жокпуз. Ал бир квартираны 2-3 кишиге сатып, менин акчамы кассага кириштесе, тигилердикин өзүнүн чөнтөгүнө салып алып атат. Бул чынында алдамчылык болуп атабы? Мына жатканда мына өзүңүздөр билесиз, биздин Магистрал көчөсү менен Советский көчөсүндөгү Пегас Алатоо деген үйүбүз бар, өзүңөр билесиңер, Учурунда Керим Тураповго бөлүнгөн жер. Азыркы күнгө чейин мына Булака чейридагы Азаттыктан изилдөөлөр башталган. Эже сыяктуу эле 3 киши турат, квартиранын номерлеринин баары, подъездин баары бирдей, колдоруна договорлор турат, печаттар турат, бирок бир квартираны 3 кишиге, 4 кишиге сатып ийген. Бул значит эмнени түшүндүрөт? Ошол жоопкерчилик фирманын ээсинде, же болбосо ким сатса, ошол башы менен жооп берет дегенде. Анан эми акыркы көрүнүштөр болгондо, ушундай алдамчылык жол менен болгондо канчалаган фирманын ээлери азыркы маалда тиешелүү жерде баягы өмүрүн өткөрүп атат да, мындай жатканда түрмөдө отурат дегенди айтам. Мисалы, өзүңүздөргө билгендей эле, мен дагы бир айтып кетишим керек. Искастрой учурунда күркүрөп катуу чыккан, салып аткан объектлер, мына жал микрорайонундагы 10 этажды бүтүргөн дагы элдер жашап атат, эксплуатацияга кабыл алына элек, бирок үй мыйзам чегинде салынган, бирок эксплуатацияга келгенде ошол фирманын директору азыр ошол алдамчылык жолу менен түрмөдө отурат. Биз ал үйдү эксплуатация алыш үчүн ким салган, прорабы ким, авторский надзорду ким өткөргөн, технический надзорду ким өткөргөн, ошол адамдар жоопкерчиликти алып печатты баскандан кийин гана мыйзам чегинде биз ал үйлөрдү эксплуатацияга алабыз. Бул жерде Казим мырза, сизге суроодо, сиз мына ошол курулуш тармагында ишкерлик жүргүзгөн кишилер менен да жакшы иштешип келатасыз, ошондой эле кардарлар менен да жакшы иштешип келатасыз, ошондой эле мамлекеттин милдеттерин да жакшы түшүнөсүз да. Бул жерде Талантбай айтып атат, биз жоопкерчилигибизди так аткарып атабыз деп атат. Ишкерлер айтып атат, биз жакшынакай кылып салып берип атабыз деп атат. Кардарлар айтып атат, биз үйсүз калып атабыз деп атат да. Бул жерде негизги маселе, негизги көйгөй кайсы тарапта? Адамдардын сабатсыздыгындабы же кандай түшүнсөк болот? Мен оюм боюнча мындай да, биз уже тоже канча жылдан бери клиенттер менен иштешип атабыз, кардарлар менен иштешип атабыз, курулуш компаниялары менен деле иштешип атабыз. Ар бир тарапта өзүнүн туура жери бар, туура эмес деле жери бар деп ойлойм да, бул эми лично менин оюм. Бул жер мындай, мисалы үчүн эже айткандай 2014 жылдан баштап бизде шаарда мындай пик болгон да, курулуш компанияларынын пиги. Көп компаниялар чыккан да ошол жылдардан бери. Ошол убакта мен да өзүм жаш бала болуп, жаңы эле ишке кирип келаткам, мындай көп түшүнүктөр жок болчу. Эми опытка жараша убакыт өткөнү менен бир аз түшүнүп, ошондуктан азыр ошол жерде иштеп атам да, ошол направленияда. Мисалы үчүн 2014, 15, 16 жылдары биздин кардарлар кантип алышкан квартираларды. Мисалы үчүн келип туруп, жөн эле бир договорду көрүп, офиске келип, курулуш компаниянын ээси менен таанышып эле, акчаны калтырып эле кете берчү. Азыр мисалы үчүн СМИге рахмат, жана Instagram, Facebook деген баракчалары бар, бүт баары мындай ачык жарыяланат да азыр. Кандай документтер керек, кандай разрешительный документтер керек. Азыр мисалы үчүн бизге мындай бир клиент келсе, 5-6 суроо берет, документтер тууралуу берет суроолорду, жери тууралуу берет суроолорду. Биз уже суроолорго жооп берип, андан кийин уже договор түзүп, договорду окуп, юристтер менен келип, азыр ушинтип алышат да. Бирок азыр да кээ бирки компаниялар недобросовестный, орусча айтмакчы, недобросовестный кылып, жана байке айткандай,
мындай да кээ бирки компаниялар эми мыйзам чегинде куруп башташат, туура эле документтери бүт баары туура. Анан кийин байке айткандай өзүнчө подрядчиктер менен бир аз туура эмес иш болуп калып, же болбосо там соседний участоктор менен бир нерсе болуп, же болбосо өзү финансовый неграмотно акчасы менен туура эмес распоряжаться этип, подрядчиктерге акча төлөй албай, долгострой болуп кетет. Долгострой болгондуктан стройка жылбаса, клиенттер акчасын төлөбөйт, жаңы батирелерди албайт. Акчасы жок болуп, ошондон банкрот болуп жабылат. Хотя документтери мыйзам түрү менен туура алынган да. Ошондуктан мен оюм боюнча мындай азыркы убакта мисалы үчүн мамлекеттик орган тарабынан мен канча курулуш компанияларынын жетекчиси менен тоже сүйлөшүп жүргөм. Алар менен тоже суроолорду берип жүрөм, изилдеп күн сайын өзүмө деле. Бир немени айтышат да тоже. Мисалы үчүн бул жер байке сизге да бир суроо бар. Мисалы үчүн азыр деген эң негизгиси документ это госэкспертиза, заключение, положительное заключение госэкспертиза. Аны алыш үчүн көп убакыт алынат да. Вот мен билгем боюнча плюс-минус жарым жылдан баштап там 1 жыл, там почти 1,5 жылга чейин созулуп кетиши мүмкүн. Курулуш компаниялар салып аткан адамдар чоң акча салат ал жерге. Кардарлардан обязательство алышат. Алар деле акча төлөнгөндөн кийин квартира алыш керек. Ошондуктан кээ бирки компаниялар еще 2014 жылдан бери баштап мурун параллельный строительство бар болчу мен билген боюнча. Ал мезгилде стройканы жүргүзүп параллельно документтерди кылышчу да. То есть бир этапты документ алышты, куруп башташты. Экинчи этап алышты, экинчи этаждап көтөрүп башташты да, ошентип алышчу. Кээ бирки компаниялар ошентип шашып бир аз алдыга жылып кетишкен. Ошондуктан азыркы убакта бизде шаарда бар бүткөн үйлөр, жашап атышат уже адамдар. Мен да мисалы үчүн ошол үйдүн бир ээсимин да. Мен үйүм бүткөн, канча жылдан бери жашап атам, бирок эксплуатация дагы эле тапшыра элек. Анткени там экотехинспекция менен же бир жак менен дагы бир чечимдер жок да. Бирок жакын арада чечебиз деп улап атышат да ошону. Талантбек кошумчалап коеюнбу? Кошумчалап. Ошол маселе боюнчачы жакшы маселелер көтөрүлүп кетти. Жана азыр эми биз баягы жашообуз алдыга жылган сайын биз багыттарыбызды цифровизацияга көңүл бөлүп атпайбызбы? Анан мына азыркы маалда өзүңүздөр билесиздер, Гостройдун директору Токтойбек Сатышевич өзү заслуженный строитель, өмүр бою ушу көзөмөл курулуштун жагында көзөмөлдөп келген. Бул багытта абдан тажрыйбалуу адам. Анан азыркы маалда биз баягы жашоо өзгөргөндүгүнө байланыштуу биз жаңы багыттарга кадам жасайлы деп атабыз да. Бул эмне кылып кандай жасайлы? Мисалы өзүңүздөр көрүп атасыңар, безопасный город, коопсуздук шаар боюнча. Камераларды койдук, башында шалкалактап айдагандан кийин 15-20 миң сом штраф келгенден кийин бутубуз автоматически газ баспай калды. Мындай айтканда камераны карап оокат кылып калдык. Ошол эле маалда, азыркы маалда мына Бишкек шаары боюнча биз полностью үйлөрдүн баарын сүрөткө тартып, курулуп атканы, курулуп бүткөнү, мыйзамсыз курулуп атканын баарын инвентаризация кылдык дагы. Бишкек шаарынын картасы бар да. Ошол картага цифровизацияга азыр биз кирип, бул долбоорду баштап атабыз. Бул кандай болот? Биз ал цифровизацияда 3 свет менен определять этип атабыз. Бул кызыл свет мыйзамсыз курулуп жаткан үйлөр. Ал жерде үйдүн сүрөтү так даана көрүлөт. Сыя өңдүү, фиолетовый деп коебуз, сыя өңдүү светте бул курулуп жаткан объект. Ал эми жашыл болсо бул уже введенный эксплуатациядан өткөн объект. Аны кандай көрө алабыз? Мисалы эжелер буга чейинки биздер бараттагы бардыгы мигранттар болот, Москвадан ар кандай балдар акча салат дагы жакшы тилек менен үйгө барып, жакшынакай таптатынакай сүйүлөп укмуш болуп атса, договоруна кол коет да анан ошентип эжедей болуп алдам жүрөт. Биз ошол цифровизация багытында баарыбыз азыр колубуздан эч кимибиздин телефонубуз түшпөйт болушубуз керек. Цифровизация багытында көрсөтөбүз дагы, ошону биз Гостройдун порталына коелу деп атабыз. Койгондон кийин мисалы ар бир кардар келди, мисалы квартира сатып алган жатат. Объявление. Мен кирем, шаардын кайсы районуна карта менен кирем дагы, Google аркылуу кирип туруп карайм. Кызыл свет болуп турганда үйдүн свети чыгат. Ал кайсы сотто жүрүп атат, кайсы сотто иши алып барылып атат, бүт так маалымат көрсөтүлөт. Анан айтасың да, соответственно, кой бул мыйзамсыз болсо, мен дальнейшем технический паспорт оформлять кылган сен мектепке барышың керек, паспорт алышың керек. Бул качан бүтөт? Ал чоң суроо. Анан ошондон кардарлар барбагандан кийин кызыл свет фирмалар соответственно банкрот болуп баштайт. А банкрот болгондон кийин жабылат. А значит,
фирмалар жана биз айтканда катып айдабай калат деген, значит фирмалар мыйзамдуу ишке барганга аракет кылышат. Өзүңүздөр жол боюнчачы. Курулуп аткандыкы, салынып аткандыкы кагаздары бар. Кайсы жылы эксплуатацияга өтөт, кайсы жылы бүтөт, кайсы инспектор көзөмөлдөп атат, сүрөтү менен так маалыматка ушул жагдайга баратабыз да. Себеби дегенде өзүңүздөр билесиңер, мына кээ бир объектилерде 3 жылдан баштап 5 жылга чейин соттошуп келатабыз. Соттор ар кандай маалда өзүңүздөр билесиңер, сотторду бирөө туура чечет, бирөө туура эмес чечет. Убакыттардан уттуруп атабыз, эжедей болуп күтүп атышат. Биз цифровизация жагына өткөндөн кийин соттошуп жалдырабайбыз дагы, фирмалар соответственно мыйзамды иштегенге. Мырза айтып кетти, параллельный стройка деп, бул 2013 жылы документин берип, параллельный стройка менен курулуш иштерин башташсың. Бирок ошол маалда дагы баягы фирма документин архитектурага тапшырды дагы, андан нары документтин чыгышын көзөмөлдөбөстөн стройканы кура берип, мыйзамсыз курулуштар абдан көбөйгөндө 2017 жылы 1 январда мыйзамсыз курулуштарды бөгөт коюу боюнча штаб түзүлгөн. Ошол штаб түзүлгөндө эсиңиздерде коюш керек, 2017 жылы февралдын 23-үндө Токтогула Белинка көчөсүндөгү 7 этаждуу Шеитов деген объектини, 7 этаждуу мыйзамсыз курулган объектини биз бузганбыз. Мындан да көп чараларды колдонгонбуз. Ал учурда биздин административдик кодекс деген бар болчу. 454 статьяда биз протоколду оформлять этип, как мамлекеттик инспектор катары токтомду чыгарып туруп, түздөн түз сот аткаруучуга апарчубыз. Сот аткаруучу чечимди чыгарчы дагы курулуп аткан курулушту биз берген эскертүү кагаздан салып аткан жаран өз билемдик боло турган болсо, ошол административдик кодексте өз билемдик деген дагы статья бар болчу. Ал менен биз РОВДга, милицияга кайрылганда өз билемдик боюнча иш козгоп туруп, ошол куруп аткан строительдерди отургузуп койчу. Кийинки 2018-деги жылдырган жанакы жаңы кодекс кабыл алып калбадыбы? Ал жаңы кодекс кабыл алып калганда биз мындайча айтканда абдан мыйзам бузуучуларга жеңилдик болуп калды да. Мыйзамсыз куруп атсаң 7.000 сомдон 20.000 сомго чейин эле штраф салат. Чоң гигант строительный компанияларга өзүңүздөр билесиңер 20.000 сом мен ойлойм кеп эмес. 20.000 сом төлөдү, сала берет дегенди түшүндүрүп атат да, мындай айтканда. Өзүмдүк билемдик деген азыркы кодексте ал статья жок. Анан ал жерде мындай жазылып калган. Биз өзүбүздүн тиешелүү статьяларыбызды койдук, сот органдарына өткөрүп бердик. Сот эмнени чечсе, ошону карап күтүп турабыз дегенди түшүндүрөт. Биз бул жерде эми мындайча айтканда бир эле тарапты карашыбыз керек. Комплексине карап чыгыш керек. Бияга айткандай, бизде инвесторлор келет. 6 айлап, 7 айлап, 10 айлап бюрократизмдин артынан документтер созулганда дагы инвестиция сени күтпөйт, карабайт. Анан баягы жакшы сөз бар эмеспи? Жыргаганыман жылкычы болуп турмун дегендейчи. Оң жактап тараптагы бар, сол тараптар. Бирок кандай болгон күн дагы биз мамлекетте жазылган мыйзам менен иш алып барышыбыз керек. Гүлнар эже, сиз азыр ал үйүңүздөр бүттүбү, үйдүн ээси каякта азыр? Үйдүн ээси качып кетти. Мен жаңы барганда ал үй мына 7 этажы курулуп, мына көрсөтүп, мына 7 этажды бүтүрдүк, эми 2 этажы калды. Ошо менен 9 этаж менен бүтөт деп көрсөтүп. Силер казыр айтып атасыңар, туура айтып атасыңар. Силер анын документин көрбөй эле, эч нерсесин көрбөй эле барып ишенип туруп эле акчаңарды берип койдуңар. Барсак моундай келишим түзүп, анан моундай килтеген компания Кулатовада бир стройка баштадык, тиякта бир стройка баштадык десек, ана кантип ал бизге документин аны сурап көрсөтчү дегенге да биз билген да жокпуз анын керек экенин. Ишендик. Анан сизге бир суроода лицензия бериптирсиңер. Лицензия бергенден кийин силер ошол адамды, ошол строительный компанияны эмне себептен текшерип койбойсуңар? Ал лицензияны алды, үйүн туура салып атабы, туура эмес салып атабы. Силер текшербеген үчүн кар үйлөр кулап, өрттөнүп аткан ошол да. Ал кандай туура салып атабы, строительный нормам соответствует или нет? Правильно? Вы не проверяете. А потом сейчас говорите, почему вы пошли, анан акчаңарды берип койдуңар. Силер эмнеге аларды текшерип убактысында бизди токтотуп койгон жоксуңар? Мисалы, мага окшогон канча адам азыр күйүп жүрөт, ооруп жүрөт ошол. Же үйүн ала албай, же акчасын ала албай. Сиз туура критерий коюп атасыз, эже.
Бул мен дагы бир жолу баса белгилеп кетейин. Лицензия деген бул курулуш курганга фирманын кура алат деген гана кагазды далилдечү маселе да. Жана сиз айтып аткан сапаттуу курулуп атабы, сапасыз курулуп атабы, бул дагы өзүнчө маселе. Анан жана биякта дагы жана өрттөнүп аткан боюнча да маселе туруп калбады. Ошо боюнча да мен жооп айтып коеюнчу. Бул Аламидин районунда эми өзүңүздөр билесиңер, Бишкек шаары анклав болуп калганына байланыштуу тегеребизде Аламидин, Сокулук райондоруна тиешелүү жерлерибиз бар. Бирок ага карабастан эми бул көчө күнү өрттөнгөн иш маселе болуп атат. Бул жерде Апаловка өрттөндү да. Курулуштагы жанагы өзүңүздөр билесиңер, бетонду монолитти куярдагы Апаловкалардын өрттөнгөнү. Бул түздөн түз ошол фирманын шалакылыгы болуп эсептелинет. Бул шалакылыгынын көз карашынын артында ошонча биздин шаарыбыздын жашоочуларына жаман терс таасирин тийгизип жатат. Ал эми жанакы сиз шамалдан кулап калган пескоблок боюнча бул Исанова Токтогула көчөсүндөгү Кут деген фирманын объектиси болуп чыгат. Бул 12 этаж объект болгондон кийин 10 этаждан кийин жанакы пеноблок деп коебуз, баягы оорлоочу жеңил типтеги строй материалдар болуп эсептелинет да. Анын өзүнүн рамасын менен бири-бирине байлаш керек болчу. Ошол куруп аткан маалда эми жана шамал болуп атпайбы? Шамал болуп атканда эми ошол моментте бир 15 кирпич ичине кулап калганда, эми биякта дагы ошол курулуп аткан фирманын техника безопасности, ошонун технадзору, иштеп аткан строителинин шалакылыгынан маселе көтөрүлүп, бирок биздин башкармалыктан тиешелүү чараларыбызды колдонуп, штрафтарыбызды жаздык. Канча жаздыңыздар? 21 000 сом. Бир компанияга. Эми бул жерде Азим мырза, сиз азыр кырдаалды жакшы түшүндүңүз. Буга чейин эле жакшы билесиз. Эми бул киши жабыркап атат, мамлекеттик кызмат өзүнүн эмесин айтып атат. Эл аралык ошол курулуш бизнеси бар, ошол тармакта жоопкерчилик менен укуктары тууралуу айта кетсеңиз. Ар бир курулуш компания ишти баштаганда тоже ойлонуп баштайт да, ар бир адам. Мисалы үчүн биз квартирага $20 000 салып атабыз, же магазинге барып кийим алып атканда 10 000 сом беребиз. Акчаны берип атканда ойлонуп беребиз да туурабы? Материалды текшеребиз. Кандай рисктер бар? Мисалы үчүн кичинекей бир комок ачам десем деле эсептейм да, канча убытка болот, канча прибыль болот. Бул жерде мен ойлойм, мен көп бизнесмендерди билем, курулуп аткан объекттер. Алар мындай, как сказать, такие очень умные люди, да? Мындай жөн эле келген жок да, өз статусуначы. Ошондуктан ар бир бизнесмен миллиондук акчаны стройка салып аткан адам эч качан ойлонбойт, бул стройка туруп калат, же мен бирөөдөн акча чыгарып алам деп ойлонбойт. Ар бир куруп аткан адам салып атканда мен стройканы бүтүрөм, жашоочулар жакшылап киришет, андан кийин мага дагы клиенттерди алып келишет, мен өсүп улана берем деп, ошондой жакшы ой максаты менен башташат да. Бирок бул жерде мындай да, жана байке да айткандай эженин ситуациясында болгондой деле кээ бирки курулуш компаниялар бир аз может быть шашып, ушуп, там финансово может неграмотный кээ бир жерлери менеджмент управлениясы туура эмес, стройканы жакшы текшербей, материалдардан там кыскартып бир жак стройка туруп калат. Же болбосо жана квартираны халатный болуп туруп, бир квартираны 2-3 адамга сатып ийишет. Ошондуктан сот болуп, объект туруп калат. И ошо менен продажа жок болуп, банкрот болуп эсептелип калат да. Бул жер мен оюмундай, ар бир курулуп аткан компания обязательстволор кандай? Алар акча алыштыбы, куруп бүтүп бериш керек. Обязательно куруп бүтүп бериш керек, эксплуатация тапшырып, ар бир адамга техпаспорттор берип тапшырып коюш керек. Бирок мисалы үчүн мындай государственный орган тараптан мен оюм мындай да, мен канча тоже ошо строительдер менен сүйлөшүп жүрөм. Бир ошо момент бар болчу. Азыр билбейм, азыр мен уккан боюнча бир аз жеңилдеткен да, получение бир аз кыскарткан сроктор боюнча. Жаңы токтомдор чыкты.
Жанакы өткөн жана сиз басмалап айтып кеткендей, ушул жылыбыздын башында кайра параллельный проектирование кайра кийирип атат. Бирок кийирип атканда баягындай мыйзамсыз курулуштар кайра көбөйүп кетпеш үчүн механизмин башкача өзгөртүп кийирип атабыз. Андан тышкары азыр 114-токтом кабыл алынды. Биякта көп ишкерлер биздин президентибиз менен жолукканда дагы ушул инженердик тарап жактан башка кагаздардан 1 жылдап 5 жылдап жүргөн нараазычылыктарын билгизгендигине байланыштуу биздин азыркы директорубуз ошо бюрократизмди жоюу боюнча жаңы токтомдорду кабыл алып, азыр мисалы 300 квадратка чейин мурун 100 квадраттан өткөндөн кийин экспертиза алып, көп маселелерге кабылып калчысың. Азыр 300 квадратка чейин, 2 этажга чейин чакан бизнес катары объект кура турган болсоң, аны экспертизасы жок эле архитектуралык техникалык заключениянын негизинде эле уруксат кагыздары иш-чараларды баштап жатабыз. Талат мырза, бул жерде ушул курулуш тармагында кандай маселе болбосун сиздердин атыңыздарга ташыргыйт да. Бул жерде жана курулуп бүткөн имаратты жана пайдаланууга берүүдөн, эксплуатацияга берүүдөн мурун жана техникалык текшерүү болот го. Мисалы көп өлкөлөрдө мен көрөм интернеттен жана даяр бүткөн үйдүн үстүнө кандайдыр бир темирлерди кыпчытып туруп, жер силкингенде ал туруштук береби жокпу? Ошондой текшерүүлөр бар. Бизде барбы ошондой? Эң жакшы суроо бердиңиз. Бизде ушул Гостройдун астында институт сейсмология деген бар. Ошол жерде бизде ар кандай ошо сиз айткандай учебалар деп коебуз, текшерүү учурлар өтөт. Анан бизде бир Средняя Азия боюнча ошол Союздун учурунда болгон 4 аппарат боло турган болсо, 4 аппараттын 1 аппараты бизде. Ошол 9 балга чейин ошо титиретип текшерүү маселеси боюнча. Азыркы маалда биздин директорубуздун сунушунун негизинде азыр мына курулуп, сиз айтып аткандай. Бирок киши жашай элек. 10 этаж болсо, ошол 10 этаждын нагрузкасына чейин монолиттердин баары курулуп бүткөндөн кийин биз ушуну испытание кылалы деп жакын арада баштайлы деп атабыз. Бирок баягы чынын айтышыбыз керек, ушул испытанияны өткөрүш үчүн эле ар бир аппаратураны ошо нолдон баштап куюп, бекитип жазап чыгыш үчүн эле көптөгөн бер жагы дегенде $20,000 чейин каражат кетет да ушул испытанияны өткөрүш үчүн. Бул эми азыр өзүңөр көрүп атасыңар, бюджеттин тартыштыгы боюнча маселе. Эми ар бир инспектор чөнтөгүнөн чыгарып ошону испытания кыла албайт да. Бул мамлекеттен акча бөлүнүп, ошонун негизинде биз дагы өзүбүз дагы кызыктарбыз. Ошол аппаратты коюп текшерип көргөнгөчү. Бирок эми негизи биз көзөмөл жүргүзүп аткандан кийин ошол куюлуп аткан цементтин сапатын, лицензиясы барбы, жокпу? Мисалы биринчи этаптагы монолиттин куюлуп бүткөндөн кийин ал 15-20 күн туруш керек. Андан кийин экинчи этажы куюлуш керек. Ада кээ бир маалдарда мисалы эми кээ бир фирмалар 15 күн күтпөй эле дагы куюш дагы мүмкүн да. Бирок мен маалымат катары айтып коеюн. Анын авторский надзордогу арматуралардын бири-бирине байланышы туура байланып атабы? Ошол маселелердин баарын биз көзөмөл жүргүзөбүз да. Анан сиз демек баары жайындабы ошо? Сиз айтып аткан испытания боюнча азыр биз ушул маселени көтөрүлүп атабыз. Каражат тапкандан кийин биз ушул курулуш фирмаларындагы аныктап койгонбуз азыркы маалда. Биз эми азыр эң бир бренд фирмалардан бул Авангард фирмасы болуп атпайбы? Ошо Авангард фирмасын ошо жана микрорайондо курулуп аткан бир 10дон ашык объектилер куруп атат. Бир ошо жерден бир испытания кылып көрөлүчү деп ушул маселелерди дагы караштырабыз. Эми жасайсыздар, бирок буга чейин ал нерсе жасалган жок, Өзүңүздөр билесиңер, эми мен ачык айтып коюшум керек, Союз тараганга чейин бүт курулуш болобу, жашаган үйлөр болобу, ЖСКлардын баары болобу, бул мамлекеттин көзөмөлүндө салынып, мамлекеттик кызматкерлер салып, мамлекет. Андан кийин баягы Союз тарагандан кийин биз баягы рыночный жашоого өттүк да. Рыночный жашоого өткөндөн кийин мына өзүңүздөр билесиңер, 2005-жылы революциядан 2006-2007-ден кийин анан акырындан курулуш
курулуштар башталды да. Азыр анан ушул 2008-2009-тан 2016-жылга чейин аябай мындай козу карынды болуп, абдан көп курулуштар көп болду. Талант мырза, түшүнүктүү. Сөзүңүздү бөлдүм. Азим мырза, сиз айтсаңыз, балким мен сын көз караш менен карап жаткандырмын. Көчөдө жүргөндө кээ бир имараттар жанагы 10 кабат боло турган болсо 12, ошондой эле жанагы эски жанагы КСДР убагында курулган үйлөрдүн жанагы төбөсүнөн дагы 2 кабат куруп туруп жашап салып койгон үйлөр дагы бар да. Бар. Жаңы компаниялар, Кыргызстанда жаңы ушул курулуш тармагына кирип келген компаниялардын, курулуш компанияларынын сапатына канчалык баа бересиз 5 менен эсептегенде? Мисалы үчүн мен билген жаңы компаниялардын арасынан в принципе 4-5 чейин бере алам. Мен стройкалардын арасында жүрөм. Барын айтпайм, мен барын чындап айтсам ар бир компанияга барып жүргөн эмесмин, бирок мен иштешкен адамдар менен билем да. Азыр мисалы үчүн жана биз айткандай интернет катуу иштеп атпайбы? Ар бир незаконный стройка болсо, уже кармап, там мыйзамсыз болсо штраф салып, там чуть ли жүрмө чейин отурушат да, туурабы? Ошондуктан азыр жаңы ачылып аткан компаниялар мындай чоң штрафтарды төлөп, репутациясын бузбайын деп биринчиден документтерди тууралайт да. Азыркы компаниялар, жаңы ачылып аткан документтерин тууралап, бүт документтерди алып, жерди сатып алып, анан кийин башташат. Эгер ошолор проекттин документациясы менен туура кылса, сапаты жакшы болот. Мисалы үчүн, азыр арматурабыз жалаң эле Россиядан келет, полный. Жаңы там катуу компания Авангард болобу же неизвестный компания, кечээки ачылган компания арматураны примерно бир жактан эле алып келет. Бетон деле, бетонный заводдор өтө деле көп эмес, примерно бетон бир келет. Эгер техникасы туура болсо, бетонный каркас алар бирдей болот, баардыгы. Түшүнүктүү. Азим мырза, чоң рахмат сизге. Убактыбыз аягына чыгып калыптыр. Урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздер Түз эфирде ачык айкын программасын көрдүңүздөр. Бүгүнкү талкуудагы темабыз коркунучка кептеген кооптуу курулуштар деген тема болду. Бизде конокто Бишкек шаардын архитектура жана курулушту көзөмөлдөө башкармалыгынын жетекчиси Талант Иманакын уулу, ошондой эле курулуш тармагы боюнча эксперт Азим Сейтесенбаев, ошондой эле Бишкек шаарынын тургуну Гүлнара Жакпова эже болду. Урматтуу коноктор, чоң рахмат сиздерге. Пайдалуу маалыматтарды телегөрүүчүлөргө жеткиздиңиздер. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Берүүнү мен Исмат Ибрагим алып бардым. Саламатта туруңуздар.